Так, едем дальше дегендей. Японский язык жөнүндө айтып берейин. Блин, полиция жокпу, кармалышың болбой. Короче, Японияга келип дудук болуп жүрдүм да. Булар англисче сүйлөбөйт экен. Хотя школдо жатташат. Үч. Эмне, түз айдайынбы? Түз айдайын. Бул трехэтажный зданиянын фундаментин тарткан болчумун, андан кийин интерес жок болуп калып, бүт баары көрбөйбүз дегенден өчүрүп салгам. Короче, булардын полицейский деп жүрөк түшүп кетпедимби мотоциклистти көрүп, формасы окшош. Тиги азбукасы тяжелый, хирагана деп коет, а и у е о депчи. Анан тиги катаканасы бар тоже, ка ки ку ке ко депчи, иностранный сөздөр жазылат. Анан жанагы иероглифтер бар да, и где-то 2000 иероглиф, ошонун баарын жатташ керек. Эти жактан мен мына жака согуп кетейинчи, тиги светофор барганча кызыл болуп калат, бияк менен согуп кетейин. Вот, анан дудук болуп, же магазинге бара албайм, же эшикке чыксам эч ким менен сүйлөшө албайм, же могу жолдогу тиги жазылган букваларды окуй албайм. Эле кыйналбадымбы? Деп, анан а тиги операторшам болсо университетте окуп калды да, аспирантурада. Ал эртең менен туруп алып кетет, поездге отуруп алып Киото университеткечи. А мен болсо амбициозныймын да, после советской милиции, силер айткандай, байке, унчукпай тултуюп эле жүрчүмүн мынтип койчу. Анан японецтер мукучи деп коет, тиги көп тултуюп эме жүргөн кишини мукучи дейт. Запомнили да, мукучи. Анан итей эме строгий болчумун да, баягы Советский Союздан келип, бүт баары эле подозрительный болуп. Аны болсо японецтер айсога най деп коет. Айсо деген любовь, бетиңде приветствие жок, айсога най, мукучи. Анан кубай деп койчу, кубай деген коркунучтуу киши депчи. Ай, елки, блин, бияка өтөйүнчү, сүйлөп турбайт бияк. И ай, бул эжешканын розаларын жыттайын дедим, кесип салыптыр, чыгып турчу эле, заборлор жок деп. И ай, карагылачы, а бүгүн 20-ноябрь. Аромат шикарный дегендей деп. Анан кой деп алып, аялым да айтып калды: «Ай, тиги японский жаттайм десең, алфавиттен башта», — депчи. Анан айла жок, тиги айфон бар менде, айфон. Силерде айфон барбы? Телефон Самсунг мамсунг, тиги пока мокачы. А менде айфон 95 деген китеп бар, переводчики, русский японский переводческий словарь. Апашка көрдүңөр, сумкасы тигиндей корзинага салат, анан отурат чарчап калсачы. И корзина, и эме коляска, и эме стульчик да отурган. Вот, анан кой деп алып, анан как-нибудь көргөзсөм тиги. Акырынчы, ай, жанталашып, эмне көккө жанталашып аткан турбайбы тиги. Азбукадан башталдым, а и у е о депчи. Анан айтып атпайбы балдарчы: «Папа, надо этот вот этот азбуканычы японскийчи писать надо ручкой, — дейт, — надо же писать ручкой», — дейт. Елки деп. А мен братчикаларым тиги Геленваген, «Байке, көргөзчү», — дейт. Мына Геленваген турат, тиги эме правый руль, көрдүңөрбү? Правый руль бизде Геленваген, потому что правосторонний. Мерседес дагы правый руль, бүт правый руль бизде, потому что бүт баары правый жак менен айдашат деп. Анан, елки, тиги бир книжкам бар до сих пор. Анан азбуканы тиги первый класска барат го окуучуларчы. Анан А, Б, В, Г деп жазат го. Точно ошондой мен А, И, У, Э, О, К, Ки, Ку, Ке, Ко деп ошентип жазып, анан кака, така, мака деп үйрөнбөдүмбү? Ой, байке, штраф келип, тиги штраф чаптап кетет. Чыптап коюп басып кетти. А бизде корона бар, байке, эмне эме, маска кийип жүрөт дейт да. Корона бар бизде, грипп, корона, аллергия, малергия. Эки баласын сүйрөп алып, бирөөнүн жанына таап алып. Ошол дагы келип калдым. Мен тиги подружкама келдим, биякта подружкам бар. Мен японка подружкаларым көп, анан эркек досторум да көп, где-то бир 2000, 3000дей кишидей болуп кетти го уже. Анан бүт баарына Кыргызстан жөнүндө көргөзүп, айтып, бүт баарыначы, бүт баары билишет. Сурап атпайсыңбы: «Байке, сен билеби, кыргызсыңбы же оруссуңбу?» — депчи. Кыргыз деп ойлошот, бүт баары билишет. Я че здесь эшек такалап жүрөт дейсиңерби? Азыр мына дагы бир подружкама келдим, тиги варенье алып келдим, абрикосовый, сыкульский, тамчын и этот карагат, Кыргызстандын карагатын, тетиги горный, маевканычы. Ошону берейин кирип бар болсо. Я свет таштайын. Тиги азыр көргөзсөм карагат, анан силер каткырбагыла, потому что самолетко деген, самолеткочу, самолеттон точка Адан точка Бга учканда 23 эле килограмм разрешено бир кишиге. Анан чемоданың деген 3,5 килограмм болот. Ошондо 19 килограмм биз деген майда чүйдө, тару мару, печенье, эме, бүт конфет санфет, тиги дагы эмне алып келдим, толтура бирдеме алып келем да. Анан варенье да алып келдим, бал да алып келдим. Анан кичине кичинеден таратам мынакей. Антпесем бүт баарына жетпейт. Мынакей, көрдүңөрбү, бул абрикос менен карагат. Ладно, давайте кирейин. Эмне кылып атат? Печенье жеп атат. Маякта ал дагы повариха, балдары менин эме, балдарыбыз бир окуган да школдочу, ошонун досубуз да. Өчүрөйүн, а то тиги магазинден жаман көрүшөт.